Бүгүн мына азыр тазалык ишканасында ихсан болуп атат. Бул ихсанды «Манас шаары» деген WhatsApp группа бар. Ошол WhatsApp группадан биздин жарандарыбыздын демилгеси менен ошол группада биздин ушу Манас шаарынын тургуну ушул идеяны көтөрүп калды. Тазалык ишканасындагы кызматкерлерге колдоо иретинде 100 сомдонбу, 200 сомдонбу топтоп, бир колдоо көрсөтөлү деген мааниде кылып калышты. 16 000 акча чогулган экен. Ошону мына бүгүн алып келип, бизге кой алып келип беришти. Анан калганын биз өзүбүз дагы, ушул ишканадагы кызматкерлер кичине кошумчалап, бүгүн ушул ихсанды өткөрүп отурабыз. Биз мында Манас шаарынын тургундарына терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин кызматкерлердин кызматын, кылып аткан эмгегин баалап, колдорунан келишинче бизге ушундай поддержка кылганына биз абдан кубанып отурабыз, сүйүнүп отурабыз. Биздин кыргыз элибиз, ушул Жалал Абад шаарынын тургундары, ушул көпчүлүк элдер бизге ушундай ихсан кылып, ошо ишканага, жумушчуларга ошо бергендерге баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Коллективдин атынан, жеке өзүмдүн атымдан баардыгына рахмат. وفي القيامة شفيعا. Дайыма эки дүйнөнүн бактылуулугу, берекелүү жашоодо Аллахым силерге насип кылган болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب.